россиянын самара облусунда жол кырсыгында каза болгон алты кишинин экөө кыргызстандык бул тууралуу россиялык жалпыга маалымдоо каражатындагылар жазып чыкты кырсык эки миң жыйырма үчүнчү жылдын жыйырма жетинчи июнунда түндө болгон анда hхондa steваген жана hyundai elentra үлгүсүндөгү унаалар кагылышкан алдын ала маалымат боюнча жол кырсыгы кыргыз жаранынын башкаруусундагы hyundai унаасынын кесепетинен болгон анткени унаа каршы тилкеге чыгып кеткен кырсыктын кесепетинен hyundai elenтrа унаасынын айдоочусу жана төрт жүргүнчүсү ошондой эле хоnda steвагн унаасынын бир жүргүнчүсү жеринде көз жумган учурда сегиз адамга медициналык жардам көрсөтүлүүдө